Туура 91 жыл мурда кыргыз үнү ободон өз ордуну ээлеген. 1931 жылы уюшулган Республикалык радио комитет улуттук радио журналистикасынын башаты. Алгачкы радио трансляция түйүндөрү Ош, Каракол, Токмок, Кызыл Кыя шаарларында ишке кирген. 1932 жылы өлкө боюнча дагы 12 түйүн курулган. Рая Нургазиева кыргыз радиосунун астанасын аттаганына 18 жыл болду. Бүгүн кечте «Эстей жүр, кайда сыңар карлыгачтар» сыяктуу автордук программаларды обого алып чыгат. Телевидениянын кабылдамасына кирбей, радионун кабылдамасына кирип калып, анан радиода калып иштеп калдым. Эмне долбоор бере аласың деди. Жаңырдын бет ачары деп, ырчылардын жаңы ырлары менен ыр кесип тандабайт деп. Үчүнчүсү болсо, тилим башка, бирок дилим бир деп башка улут акларды үчөөнү бириктирип анан музыкалык аялдама деп 30 мүнөткө даярдап, ал мезгилде пленкада иштечүбүз, азыр компьютер деген жок болчу, баскан эмес болсо жанагы машинка тырс этип, шарак этип тырсылдатканчы, ошо маршруткага печатать этебиз, анан баягы пленкага гана монтаж кыласың. Кутмандуу күнүңүздөр менен ардактуу радио угуучулар. Кыргыз радиосу профессионалдуу адабиятты жайылтып, улуттук идеологияны жүргүзөт. Адилет Дастан уулу жаштарга ылайыкталган программаларды алып барат. Айтымында азыркы тапта жаштардын да маалыматка, маданий азыкка болгон талаптары өсүүдө. Жаштардын арасында дагы ушул улуттук баалуулуктарды баалаган, каада салтыбызды, үрп адатыбызды жогору койгон жаш муун өсүп келатат. Ал муундун өсүп келишине, калыптанышына дагы кыргыз радиосунун салымы бар деп эсептейбиз. Анан ал жаштарды тартуу үчүн бизде бала бакчадагы угармандарыбыздан баштап, бала бакчадан өспүрүмдөргө чейин, андан кийин студенттер, андан кийинки муун болуп багытталган программаларыбыз бар. Алгачкы жылдары радио улуттун сабатын ачканга, маданий жана руханий мурасын жандандырганга салым кошсо, улуу ата мекендик согуш жылдары кат ташыган көгүчкөнү катары кызмат кылган. 30 жылдан ашуун иштеп келе жатам. Албетте көп өзгөрүүлөр болду радио тармагында. Ушу заманга ылайыктуу мындай жашоо дагы тез ыкчам өтүп жаткандай болгондуктан мына бүгүнкү күндө эң негизги маанилүү, маңыздуу, өзөктүү маектерди менин кесиптештерим алып чыгат. Капар Алиев, Гүлниса Мамбетова, Абилезим Ниязов, Гүлчай Норузбаева сынды улуттук дасыккан дикторлор өсүп чыккан. Кыргыз дикторлорунун мектеби Советтер Союзунда эң күчтүү деп таанылган. Кыргыз радиосу бул ушул адабий музыкалык программалар менен, ошол эле радио спектакльдер, ошол эле кино жаатындагы жаңылыктар, маданият, искусство, мына ушул багытта иш алып барган радиода. Кыргыз радиосу элдик көнөргүс казынанын уюткусу. Радионун алтын казынасында 12 000 сааттан ашык залкар чыгармалар, улут сыймыктарынын асыл мурастары таберик болуп сакталып турат. Бактыгүл Султанбек кызы, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.